Beyiş Nuru. Peygamber azancısı Hazreti Bilal radiyallahu anh. Köpçülük beyişminin süyünçülüngün 10 sahavanın atların toluk bilişmesi de bul sahavanın atın cazbayı tanışadı. Ayrımları adaşıp, oşol 10 sahavanın içine koşup sanap saluzu da ıhtımal. Anın düğünüge kaldırgan izi uşunçalık teren bolgonduktan bolsa gerek, anın ısımı cürüktörüüzdü baldarıızdın atı menen koşu jaşap gelüydü. Gül bakçasının en süykümdü gülünün bulbulu, muazzinlerdin töresi, tüsü kara bürük niyeti ak, gözdörü kara bürük sözdörü ak. Aytulu azançı Bilal Habaşi. Ova, arkılımda jaşı ötkön paygambarlar ağlam degen gül bakçasının güldörü esiptelişet. Eğer ağlamga gül bakçası nazar menen karay turçu olsok, anda Allah elçisi, oşol gül bakçasının rozası. Anткени Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи саламдын роза гүлүнүн жыты менен жыттангандыгын айткан рывояттар бар. Устат Бадиуззаман Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи саламды бул ааламдын кооздугун даңазалап, маңызын айтып берген булбулу деп атайт. Бирок ошол булбулдун же ошол гүлдүн ички жана сырткы сулуулугуна суктанган башка дагы бир булбул бар. Ал айтулуу азанчы Билал Хабаши. Андыктан бүгүнкү чыгарылышыбыз булбулдун гүлгө болгон сүйүүсүн баяндап бермекчи. Бул сөзүбүз сүйүүгө тар чөйрөдөн караганыбыздан улам туура эмес түшүнүлүп калбасын. Салыштыруу иретинде биздин ата-энебизге болгон сүйүүбүздөн да катуу болгон пайгамбарга болгон сүйүүнүн жаркын далилин булбулдун гүлгө болгон сүйүүсүнүн үстүнөн окуп берели деп чечтик. Анда эмесе баштадык. Кара терилүү, узун бойлуу, арык чырай, тармал чачтуу ананда бир аз бүкүрү келген Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи саламдын улуу булбулу. Бирок акыркы учурларда жүзү гүлбес болду ошол булбулдун. Пайгамбарыбыз өткөндөн кийин өткөн күндөрүн унута албай, жүрөгү санаага батып, күйүт тартып жүргөн болчу. Оозунан азан чыкпай, көзүнөн жаш чыгып, боздоп сыздап ыйлап алчу экен. Булбулдун муңдуу, муңайым абалы пайгамбарына болгон сүйүүсүнөн улам эле. Билал менен бактылуулук кылымынын ортосун бөлгөн күндөр Gündön günge türmöktölüp aylarga, jıldarga aylanıp bara jatdı. Paygamber kusalgına bölüngün bul jıldar kudumile rozanın kanıylatkan tikenindey sayılganı sayılgan. Gül jıttangan oşol nurduu gündörün Bilal emi görsö görsö tüştöründe gana gör almak. İslamiyatka çeyin gündörün estedi Bilal. Gündörün birinde nurga bölüngün bir tüş menen oygongon ele oşonda. Tüşünde bir gül gördü. Al gül beyiş bakçasından gelip Bilal'dın kucağına tüştü. Kolçuluktun azabın tartkan Bilal, bol tüşkü bir süyünçüdöy karadı. Al uçurda Bilal, Umayya bin Halef'tin kulu olçu. Al, algaçkı gelgen hayattan 30 yıl murun, kuldun übülesinde kul katarı törülgün. Bilal'ga zolumduk kılgandardın sözdörü göğününü göktaştay tiyip, birok içinde jutuudan başka argası bulgun emez. Birok, anın kocoyunu Bilal'dın akılını da, adep aklağına da işençü. Bilal'dın жоопкерчиликтүү дурус сыпаттары болгон. Ошол себептен аны соода гербендерине кошуп жөнөтчү. Азрети Абу Бакр менен ошол гербен жолдорунда жүрүп таанышты. Экөө узун түндөрдө турмуштун оор мыйзамдарынан кеп кошуп, көп маселелер боюнча талкуу жүргүзүп отурушчу экен. Ислам нуру келе электигинен улам бул маектеги көп маселелер жоопсуз калчу ошондо. Акыйкаттын артынан түшкөн Билал жашоосун жарытаар нур издеп көп убара тартты. Abu Bakır'a tüşünü aytıp berdi oşol gerben saparlarının birinde. Aldağı ağa Bilal'dın tüşünü okşop ketken tüşünün oğuz aç berdi. Demek bir nurdun jarkırap çıkarına jakın kalgan ele. Mekke'nin tağdarının birinde Hazreti Abu Bakır Bilal'dın eşigin kakkıladı. Elestetiniz, Abu Bakır'dın Bilal'dın eşigine gelgenin. Munun emnesine tağalasın deşiniz mümkün. Bol oşol gezdin göz karışı menen alganda ayavay tağalıştuğu okuya. Bilal kul. Abu Bakır bolso kadır barktuu ak sööktördün. Oşol karangılık uçurda Mekkelikter kuldun eşiginin aldına geliyumunday tursun, adam katara da görüşçümez. Hazreti Abu Bakır'dın geçip eğildigi deyüzbi, ce ıymanından gelgen tengdik düşünügünün bergen cemişi deyüzbi, aytor al jogordagıday göz karaştın içinde tuğulup öskündüğüne karavay, Hazreti Bilal'dın eşigine gelip eşigin takıldattı. Hazreti Abu Bakır Bilal'a, esinde ve, menden bir kança sorulordu sorgan eleñ. Men oşol sorulordun joğun taptım. Allah bizge öz elçisin jönöttü. Eger sorgan soruların dağ dele jürüğünde öyüp jürgen bolso, jürü, andan barıp suraysın, dep aytty.
Şaşapuşa Paygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'den canına gelgen Bilal, oşol okuyanın artınan ile iman geltirgen. Jürügünde jalındangan ıymanı menen Paygamber süyüsünün denizine çumkudu al. Art artınan ayattar tüşüp çattı asmandan. Iymandın deme, jigittiktin güçü menen Bilal açıktan açık jar saldı ıymanın. Mintip açık açık jar salu oşol uçurda koğuptu bolgun. Al gezde İslamiyatka girgendiginin ulam, üyblösümünün şehit ketken Amar bin Yasir'din okuyasının jarası Ali Katalek bolçu. Apasının bir butu bir tövgü, ikincisi başka tövgü baylanıp, canı kıynalgan oşundu. Alar, nayzalar denilerine sayılıp çatkanda da ıymandan tayışkan emez. Akırında, Amar'dın kıyınçılıklarga çıdoğu darman kalgan jok. İşembesi da, özün kutkaru üçün Allah'tı çetke kaktı. Bir oşunsa da, Amar'dın jürügünde Allah jalgız bolçu. Ansız dele Allah elçisi ölümden kutuluğu üçün oşol sözlördü aytuğa uruksat bergen ele. Bilal bolsa, oşol uruksattan da paydalanuğa gönülü ırazı olgun jok. Bilal, jalgandan bolsa da alardın kudayların tanıganda müşrikler maaşırlana süyünmek, musulmandarga kudayların tanıtıp çatağız deşip tavası kanmak. Bilal müşriklerge mına oşol jalgan süyünüştü olsa dağı tatularına mümkünçülük bergen emez. Alan sayın öcürlülü, ahat, ahat dep kıykırıp çattı. Bilal'dın koca oyunu ağa kanday gana azap berbedi deysiz. Kızıgan çoktorgo jatkırdı. Mekke'nin aptavı ötele ısık bolot emes be. Bizde 40 gradustayla temirler kaynap kaları bağırına malım. Mana ujunday ısıkta temirden soğut kiygizip günge kuykaladı. Tikendi ızımdarga jatkızıp üstüne çoğun çoğun taştardı bastırıştı. Akırıcınağı müşrik Bilal'dı kıynağandan tacadı. Birok Bilal tap takır bağıngan jok. Çarasız kalgan Umayya bin Halef argasız kalıp İçinden kimge işensen işen, gerek bolsa meyli bizdin kudaylardı dele tanıva. Birok bir oğuz uşul çıçkandı kuday dep, je olbosa moğu kurttu kuday dep, je özün kağlağan başkan erseni kuday de. Bolgonu oşol. Ahat degen sözündü toktotçu. Seni kıynağandan çarçadım, men aytkan dele aytık boysan koyup çöverim, degen geçeyim bardı. Bilal, anın hiçbir sunuşuna makul bolup moyun sungan jok. Antkene al, kimdir birüğü moyun sun kuday, kimdir birüğünün kulu emes bolçu. Al, jalgız gana Allah'tın kulu olgun, jana anın gana buyruğuna moyun sungan. Oşol soyupten, kıyna olor kançalık güçüse da Bilal, Allah bir, Allah bir, degen sözden başka gepke gelgen jok. Ova, Allah biri, Allah jalgız, ırıskı ergende al, şıpağını da al beret. Al, ölüm menen jaşoonu da jaratkan. Al, aldıbızda tosulgan eşiklerde de açkan Allah. Bunu biz negedir tüşün albay uvaradağız. Televizminin tuğra dep tastıktağan uzmenin başka gelgende taysaldap kalmayız bar. Şefterimizden, bostoruğuzdan korkup namazdı taştap salağız. Açka kalıp kıynalıudan çoğuçup oruzo karmay albayız. Oruslu milisyasından seslenip hijjaptı çeçip salağız. Uruşatta, karmaytta, işten aydap salatta, başım aylanıp getetta dep bol boğur şıltı olordu aytuudanları götörü dalbay geleviz. Emneken, mağada bir öy gelip kuday jok dep ayt dese je üstüme oor taş bastırsa ahat dep kıykıram dep sizge bir öyün taktadan jasalgan bir put görsötüüsün kütpöngüz. Anday put kalgan jok. Anın üstünde biz jaşagan jerde çöl emes. Azır işter, jumuştar put. Kattaluuçularıbız put. Akçalar put. Abroylor mansaptar put. Akıkattarga çurkoogo emne toskool bolup jatsa mına oşol jelkeңизге koyulgan taş, mına oşolor put. Oşol taşta kim koyup jatsa sizdin Umayya bin Halefiniz oşol. Al sizdin atereñizde, juayıñızda, balañızda bolup kalışı mümkün. Bugün adamdın aldında ar kanday toskoolduktar çıksa da, Allah'tın buyruğuna baş iyüüden taybagandığı, eş nerseden korkpostan ar kanday şartta da parzların atkargandığı, adamdın ahat dep kıykırgandığı. Umayya Bilal'ga ayanıştuu azaptarın tarttıruudan beri turgan jok. Mekke'nin bütündöy eli bunu görüp turuşsa da, birö bir nerse dey albadı. Bilal kudum ile azırkı Gazza'nın avalınday bolcu. Al kul bolsa da birok erkin bolgun. Aytulu azançı çınığı erkindikte Allah'a kul boluğu da tapkan ele. Allah'a baş yegenden giyin, başka hiç kimge baş yiyin ve özünü jaraştıralgan emez. Tuğra, adam balası çınığı erkindikte Allah'a kul boluğudan gana tavat. Allah'a kul boluğudan sırtkarı erkindikter erkindik emez, şaytanga kul boluğudan, napsige tutkun boluğudan başka hiç nerse emez. Baygasanız, erkindik degen sözün artında adamlar telefonga, arakka, narkotikke göz karandı olup kalıp çatpay va. Sosyaldık tarmakta eldin alkışından göz karandı olup kalıp çatkandar da açı uçındık. At aytılıp turganday erkindik emes göz karandılık. Demek tabiatımızda bir nersege baylanu tayanu kul bolu bar.
Ырас, ошондой Азреті Билал сыңдуу Аллахка гана таянып, ага гана кул бололу. Билалдын тилинен дилине чейин бир гана Аллахтын буйругу астында эле. Ал, менин тилим жалганда болсо ширкке келбейт, деп айтты. Динсиздер анын денесине ар кандай кыйноолорду тарттырышса да, бир нерсе кылдыра алышкан жок. Ачуу камчылар, кызыган темирлер, кып-кызыл чоктор. Билалдын кара денеси оттон ого бетер карарды. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бул жагдайдан санаа тартып тынчый албай койгон ошондо. Бир нерсе кылыш керек дейт, бирок ал үчүн бир жол таппай угара. Муну уга арзымат Азрети Абу Бакр Билалды куткаруу үчүн бир куш сыяктуу талпынып учту. Баарынан да Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын көңүлү чай тапса дегенде, Азрети Абу Бакрдын күйпөлөктөп турмай адаты бар болчу. Аллах элсин сүйгөндөр ушинтип сүйүшкөн. Мына Абу Бакрдын мисалы, мына Билалдын мисалы. Азрет Абу Бакр Умайя бин Халафка барып, Билалды 40 төөнүн акчасына сатып алды. Сатканда Умайя Азрет Абу Бакрды келекелегендей, бир төөгө татыбаган кулду сага 40 төөгө сатып ийдиме дегенде, Азрет Абу Бакр Билал үчүн 1000 төөлүк акча сураганыңда дагы аны бермекмин деп айтат. Арине, Умайя караңгылыктын көзү менен карап Азрет Билалдын кулдугу менен кара терисин гана көрсө, Абу Бакр ыйман көзү менен карап артындагы ыйманды көрөт. Андыктан Абу Бакр бул жолдо кеткен акча байлыкты эсептеп да отурбайт. Азрети Абу Бакр эркиндикке чыккан Билалды кучагына алды. Мурунгудай бекем кучакташты экөө. Анын артынан Билал акыркы күчү менен Аллах элчисине чуркады. Гүлжүттүү пайгамбар аны эшиктен тосуп алды. Ошол учурда хамд, тасбих, такбирлер айтылды. Аркамдын үйүндө болчу. Мына ошентип булбул тикендерден басып өтүп, гүлүнө жеткен эле. Билал пайгамбардын нур менен мээримге толо жүзүнө карап, баардык тарткан азаптарын унутуп салды. Гүлдүн жалбырактай жумшак колунан кармаган бойдон башка коюп жиберген жок. Күндөрдүн биринде Умар Билалды мечитте бийлеп жүрөт деп арызданды. Аллах элчиси Билалды чакырып себебин сураганда, Билал ойлоп-ойлоп оюма хидаяттын сенин колуңда болбой калганы кандай жакшы деген ой келди. Карасам, Аллах сизге бүт нерсени бериптир. Тоо таштан тартып күн айга чейин баары сиздин буйругуңуз астында экен. Бирок хидаятты сизге бербептир. Эгер аны да сизге бергенде, анда башта аны аванга бермексиң. Курайыштын ошончо чоңдору турганда бул бечара Билалга кезек жетер беле же жетпес беле белгисиз. Ошону ойлоп шүгүр кылдым. Хидаят Аллахтын гана колунда болгону кандай жакшы. Аны жараткан Аллах аванга бербесе да, бул кара денелүү кулга бериптир деп ойлодум да сүйүндүм. Сүйгөнүмдөн кантип бийлеп жибергенимди да байкаганым жок деп айтат. Туура. Аллах динди сүйгөн кулуна берет. Себеби исламият ушундай бир чоң неэмат, бактылуулуктан секирип бийлей тургандай эле бар. Бүгүн үй утса кубангандыгынан секиргендерди көргөн эмессизби? Эмесе үй бизге бир канча жыл гана кызмат кылса, ыймандын арты менен түбөлүктүү мекенибиз болгон бейишти утабыз. Бейиш мындай турсун Аллахты табабыз. Аны тапкан бүт нерсени табат, аны жоготкон эмне табат? Тапса да башына балээ табат деп айтат устат. Анын сыңары Аллахты табуу менен гана бул аалам нурга бөлөнө жаркырай түшөт. Аллахты табуу менен гана ааламдын мааниси ачылат. Жоголгон нерсе өз энесин тапкандан кийин жашоосу кандай өзгөрөөрүн айтпасак да маалым. Ошол энеден да мээримдүү болгон Аллахты тапканда жашоо кантип өзгөрбөсүн анан. Билал дегенде ар бирибиздин эсибизге азан келери пышык. Негизи азандын пайда болуусу да өзүнчө бир тарых. Мусулмандар адамдарды кантип намазга чакырабыз деген маселенин үстүндө баш катырып, бир жыйынтыкка келе алышкан эмес эле. Ошол түнү азан Азрети Абдуллах бин Зайд менен Азрети Умардын түшүнө кирет. Эки сахабанын да түшүнө кирген азанды Аллах элчиси кабыл кылып, ошол күндөн бери намазга азан окулуп келүүдө. Бирок Расулуллах алгачкы азанды бул эки сахабага окуткан жок. Дароо мага Билалды чакыргыла деп буйрук берди. Эмне үчүн Билал деп сурай турчу болсок, үнү кооз болгондуктан го десеңиз керек. Бирок Азрети Билалдын үнүнүн кооздугун мактаган бир да хадиске туш келбейбиз. Эмесе Аллах элчиси Куранды кооз окуйт деп алкаган бир канча сахабалар бар болчу. Алардан Азрети Абдуллах бин Масуд, Абу Муса аль-Ашари, Убай бин Кааб өңдүү сахабалардын үнүн Расулуллах куттуу хадистеринде мактаган. Бирок алгачкы азанды аларга эмес Азрети Билалга окуткан. Себеп дегенде Азрети Билал мындай шарапатка ээ болуу үчүн кезинде аябай көп кыйноолорду тарткан. Мекке доорунда Умайя бин Халафтан көргөн кыйынчылыктарына сыйлык катары Азрети Билалга ушул шарапатты ырооголгон болчу. Белгилүү болгондой Азрети Билалдын теги араб болгон эмес. Ошол себептен да араб тилинде сүйлөөдө өз акценттери, аксактыктары болгон. Алсак, шин тамгасын син кылып окуп,
шыга жакшы тил келчү эмес экен. Андыктан азандагы ашхаду сөзүн асхаду деп окуп жүргөн. Бул боюнча айрым адамдар келип Расулуллахка арызданышат. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Билалдын сини силердин шиниңерден жакшыраак деп жооп айткан. Башкача айтканда Билалдын сыысы силердин шыңардан жакшыраак. Азрет Билал азандын ар бир сөзү менен арыштын эшиктерин ачып, көпчүлүктүн жүрөгүнүн орун тапкан киши болчу. Ал Мадинада дегеле тарыхта алгачкы азанды айткандай эле Меккедеги алгачкы азанды да ал айткан. Меккенин багынтылган күнү болчу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям 12 миң аскери менен Меккеге кирип барышты. Аллах элчисинин төөсүнүн үстүндө сажда кылып кирип бара жатканын көргөн адам жеңген эмес жеңилген колбашчы деп ойломок. Ооба, аны канчалык тааныган сайын анын адебине, кичи пейилдигине ушунчалык суктанып, ушунчалык сүйүп барат киши. Мушриктер баарыбызды кылыштаса керек деп коркуп турганда аларды кечирип салган. Мекке доорунда алардын ошончо кылган жамандыктарына карата ар ким эле кечирим көрсөтө алчу эмес. Кечире билүү улуу инсандарга гана жарашмак. Анын адеп ахлагын, фазилеттерин көрүшүп, алар да ыйманга келишти. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Билалды чакырып, ага, Каабанын үстүнө чыгып азан айт деди. Диндин тиреги болгон шахадаттарын азан менен жар салуу ыйык сүннөт. Каабада ошол азан менен путтардан арынып, эркиндикке жетишти. Бир топ мушриктер күйүп гүл болуша, атам эрте өлүп жакшы болгон экен эле. Болбосо ушул кара карганын ошол жакка чыкканын көрмөк экен дешти. Алардын аттарын айтуунун кажети жок, анткени алар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям алардын эмне дегендиктеринин ар бир тамгасына чейин айтып бергенден кийин мусулман болушат. Мекке жана Мадинанын алгачкы азан айткан Билал 3-чү ыйык жерибиз аталган Кудустунда алгачкы азанын айткан. Анда Азрети Умардын доору болчу. Билал ал кездерде Шам жактарда жүргөн. Азрети Халифа Умар атайын чакыртып, Расулуллах Мекке Мадинаны алгачкы азанын сага айттырган. Кудустукунда сен айт деп буйруйт. Ооба, Билал пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын азанчысы болчу. Куттуу пайгамбар Арихна, я Билал, биздин чеэрди жазчы дегенде Азрети Билал кубанышы койнуна батпай азанды созо баштачу дешет. Бир жолу Аллах элчиси караса, Азрети Билалдын бир колунда короз, биринде бычак. Пайгамбарыбыз азанчы да азанчыны муздайт бекен, эй Билал, деп тамашалайт. Бул тамашага баары жылмайган. Ооба, тамаша бирөөнүн көңүлүн оорутуу үчүн эмес, адамдын көңүлүн көтөрүү үчүн айтылат. Ананда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям тамашаласа да эч жалган аралаштырган эмес. Ал өз хадисинде короздор да азанчы, силерди намазга ойготушат. Алар периште көргөндө кыйкырышат десе, башка хадисте корозду сөкпөгүлө, анткени ал силерди багымдатка ойготот деп айткан. Дагы бир башка хадисте короздун кыйкырганын укканыңарда Аллахтын сыйын жана икрамын сурагыла, анткени ал бир периште көргөн дейт. Дал ошол короз сыяктуу Азрети Билал да элди намазга ойготчу. Ошондой таңдардын биринде гүлдөрдүн мырзасын ойгото алган жок, тагыраага уктап жатат деп ойлоду Билал. Эмесе ал учурда Расулуллах таңкы намаздын сүннөтүн окуп жаткан. Билал болсо азан айтып жатып келген эргүү менен намаз уйкудан жакшы деген сөздү кошуп коет азанына. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям, эй Билал, бул эмне деген керемет сөз? Багымдат намаздарына азан айтаарда эми ушул сөзүңдү кошуп айтып жүрбөйсүңбү? Деди. Ошондон тарта таңкы намаздын азанында Ас-салату хайрун минан наум, башкача айтканда намаз уйкудан жакшыраак деген сөз кошулуп айтылып келүүдө. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабалары менен Табук жүрүшүнөн кайткан эле жол азабы көр азабы болуп, баары аябай чарчашкан болчу. Ошондо жолдо түнөп калууну чечишет. Намазга ойготуу милдети ар дайымкыдай Азрети Билалда. Аба өтө салкын, бир аз адамды чыйрыктырат. Андыктан Азрети Билал төөнүн жылуу жоонуна жөлөнө, мемиреп уйкуга кирип кетет. Туруш эле күн чакчайып төбөдө турат. Аллах элчиси, эй Билал, эмнеге намазга ойготподуң? Деп сураганда, сиздердин көзүңүздөрдү ачтырбаган кудурет менин да көзүмдү ачтырган жок, деп жооп берген экен. Намаз каза болду. Бирок шылтоо менен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям каза намазын кандай окулуусунун үлгүсүн көрсөтүп берди. Азрети Билал элүүгө чыкканда үйлөнүүнү чечет. Жуучулукка барганда мен Билалмын, Расулуллахты минтип-минтип мактаган деп мактаса жарашмак. Бирок Азрети Билал андан да жарашыктуу болгон кечипейилдик менен барган эле. Өтө кечипейил болчу чынында. Кызынын атасына эгер кызыңды мага берсең альхамдулиллах дейм, алып кете берем. Бербесең Аллаху акбар деп кайтып кетем, деп айтат. Азрети Билалдын бул абалы да
Бул сөзү да өзүнчө бир өрнөк. Арадан жылдар өттү. Бул алгачкы күндөн тарта Гүлдүн жанынан ажыраган жок. Бирок тилекке каршы ажырашуу сааттары жетип келген эле. Ооба, ар бир нерсенин бир өмүрү, бир аягы болоор айнывас чындык. Айшенебиздин ач кыйкырыгын укканда Билал таштай катып калды. Кудум эле бир өлүп тирилгендей абалда эле. Пайгамбары менен ачылган бүткүл гүлдөр соолуп, пайгамбары менен тааныган баардык өңдөр өчүп, бозоро түштү. Ажырашуу кандай гана жаман. Пайгамбардан ажыруу андан беш бетер жаман. Күн сайын анын жетин кумсап, уйкуга кетүү кандай жаман. Биз пайгамбарыбызды көрбөдүк. Ансыз ааламды билгенибиз менен, аны менен жүрүү кандай экенин, андан ажыроонун кандай болоорун да биле албайбыз. Ошол себептен Азрети Билалды түшүнүү биз үчүн кыйын. Билал ушундай кайгыга баткан эле, ыйлоодон көз жаштары кургап бүткөн болчу. Аллах элсин жерге берүү менен жашоонун кунары да жерге көмүлгөндөй болду. Намаз убактысы кирип, Билал азан айт дешкенде, эми кантип азан айтарын көңүлү сыйдыра алган жок. Эми намазды пайгамбарсыз кантип окуйт? Ансыз азанды кантип айтат? Ансыз калып көрүшкөн эмес эле го. Бирок кантсин, милдет аныкы. Чыгып азан айтууга мажбур. Андыктан Азрети Билал өйдө көтөрүлүп азан айта баштады. Бирок Мухаммадыр Расулуллах деген сөзүнө келгенде мукактап үнү кырылдай айта албай койду. Атүгүл эс үчүн жоготкон учурлар да болуп калды ошол убактарда. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи салам о дүйнө көчүп кеткенден кийин Билал да Мадинадан кетүүнү чечет. Бул чечимин халифадан уруксат суроо максатында Азрети Абу Бакырга айтканда, сен кетсең азанды ким айтат деп башта каршы чыгат. Ал ар кандай сөздөрдү айтып, Билалдын оюнун кайтарууга жакшы эле аракет кылды. Бирок Билал, мени өзүң үчүн кулдуктан бошотсоң, анда жаныңда калайын. Аллах үчүн азат кылган болсоң, анда уруксат бер, кетейин, дейт. Бул сөзгө Азрети Абу Бакыр эмне дей алмак? Айла жок. Билалды Мадинадан узатты. Ооба, бүгүн бирөөлөр бара албаган, бирөөлөр ажырай албаган Мадинада Азрети Билал көпкө жүрө алган жок. Мадинанын ар бир көчөсү, ар бир ташы пайгамбарын эстетип тамагы буула, муңканып кетчү. Ичине жуткан ар бир деми тамагын бычактай кырып, жанын ачыштырганы ачыштырган. Балким шейит кетип ага жетермин деген үмүт менен жихаттарга да катышып көрдү. Жолугушуу анын эң чоң арманы болгондуктан ар согушта алдыга бой таштап жатты Билал. Жылдар бою азанды айта алган жок. Жоготуунун азабы буулуктуруп тамагынан кетпей турган. Ажырашуунун азабы бир эле жүрөгүн эмес кыялдарында тилип өтүп турган эле. Түндөрдүн биринде султанын көрдү түшүндө. Гүлдөрдүн арасынан күлүмсүрөп жаткан эле. Жүзүнүн нуру ушунчалык жаркырап, нур чайып тургандыктан күн айлар кызганып турду. Билал, бизди сагынбадыңбы? Чын эле бизге эми келбейсиңби? Деди. Бул түштөн чоочуркай ойгонгон Билал атын камчылай дароо Мадинага жол алды. Мадинада пайгамбарынын гүлдөрүн көрдү да, башкача айтканда райхандарын, тагыраагы неберелери Хасан жана Хусайынды. Көпкө көрүшпөгөндүктөрүнө кучакташып көпкө турушту. Алар Билалдын азан айтып берүүлөрүн өтүнүшкөн болчу. Чоң атабызды аябай сагындык. Сенин азаның бир аз да болсо сагынычыбызды бассын, дешти. Алардын көңүлүн кыя албай Билал макул деди. Акыркы жолу силер үчүн азан айтайын. Силер анын гүл жетин алып жүрсөңөр, силерди кантип кыймак элем? Чыгып азан айта баштаганда Мадина күүр-шүүр үндөргө, мечитке дүпүрөп чуркап жөнөгөн адамдарга толду. Анткени пайгамбар кусалыгы менен күйбөгөн жандын өзү жок эле. Бул Билалдын үнү, дешти. Пайгамбар жок болсо, Билал азан айта алмак эмес. Пайгамбарыбыз кайра кайтып келген окшойт. Кана кеттик мечитке, дешип шашабуша чуркап жөнөштү. Мадина буга чейин эч болуп көрбөгөндөй толкундана түштү ошондо. Алардын көздөрү Аллахтын элчисин издеп жаткан. Кана, кана кайерде? Деп издеп жаткан баштар Расулуллахты көрө албастан жерге шылкыйышты. Аллахтын элчиси, адамдардын жүрөгүндө ушундай бир сүйүү отун жаккан эле дейсиз, 1400 жылдан бери үммөттүн көзү дагы деле аны издөөдө. Азрети Билал Мадинадан Шамга кайткандан кийин өлүм оорусуна чалдыгат. Жубайы: «Эй Билал, ажырашуу сааттары кандай азаптуу да өлүм кандай аянычтуу», дейт көзүнөн жашын төгүп. Азрети Билал: «Андай дебе, жолугушуу кандай жакшы, Мухаммадка жетүү кандай ширин», деп айт, деп жооп берген экен. Азрети Билал 60 жыл жашады. Анын тең жарымы караңгылыкта өтсө, тең жарымы исламияттын нур астында өткөн. Анын бейнесин окуя сыяктуу угуу оңой. Биз өзүбүзгө сабак чыгаралы. Билал сыяктуу болууга аракет кылбасак, ал тууралуу таң атканча сүйлөшүүдөн не пайда? Биз учурдун Билалы боло алабызбы? Акыйкатта ааламга жар салып,
ар дайым ахат деш менен кабырдагы пайгамбарды сүйүнтө тургандардан боло алабызбы? Жакшы иштердин тоскоолдуктар көп болот дейт падыйы заман. Андыктан кээде тоскоолдуктар чыгат, тикендүү жолдордо жүргөндөй болобуз. Ошол учурда да Билал сыяктуу ахат дей алабызбы? Пайгамбар уруусунан болуу да Абулахап болууга тоскоол болбогондой эле, кул болуу да Билал болууга тоскоол эмес. Андыктан эч кандай шылтообуз жок. Азыр исламияттын баатыры болуу убагы, азирети Билал болуу убагы. Аллах бизди Билалдардан кылсын. Beyiş Nuru.